мынау китеп пайгамбарыбыз алейхиссалам бир сүннөтү бар. Ошол бир эле сүннөт түшүндүргөн китеп. Бул Закиров Таттубек деген бир жигит экен. Бул жигит жөнүндө ичинде маалыматтар дагы бар. Сүрөтү менен жөт этегинде. Анан тулку боёңду түздөп өзүңдү өзүң дарыла деген китеп экен. Анан бул жигиттер бизге келип, мага келип, анан кетти. Анан жазган эсесине бир экөө айтып берсе, мен чындап сүйүндүм. Анткени мынагы Маккада, Жиддада бир канча институттар бар. Ошол пайгамбарыбыздын мужизасын, кереметтерин далилдеп чыгара турган эмгектер да. Анан бул пайгамбар алейхиссалам кантип баскан, кантип тургандыгын айтып бериптир. Пайгамбар алейхиссалам басып кетип атканда дөңдөн ылдыйга түшүп кетип аткан адамдай болуп басчу. Анан пайгамбардын көкүрөгү менен курстагы бирдей эле курстагы көкүрөгү чыккан эмес. Пайгамбарыбыз башын ушундай алчу, жерди карап басчу деген жилдер бар го. Ошол 3-4 хадис тап келип, китеп кылып чыгарып, ошол аркылуу адамдардын ден соолугун түздөш керек. Өзү ооруп калып бир убакта. Анан атасы диндар киши экен, пайгамбардын тарыхырап келип отуруп караса, пайгамбар алейхиссалам басып кетип атканда, тегиз жерде кетип атканда дөңдөн түшкөндөй болуп басчу деген хадисти алып туруп, ошентип басканга көнүп урматтуу бир туугандар. Анан ошол ден соолугун түздөп, анан эми карасаң көркөм жигит эми. Жанагы сенага чыгырып эле жанагы кийимдер кийип нары бер басып турган жигит болгон. Болбосо баса албай жатып калгам дейт да. Сүннөт туура амал кылгандан. Азыр биз көбүбүз жүрөбүз сүннөт деп коюп, бирок курстагыбыз бул жака кеткен, мойнубуз буякта, жанагы тоголок аяз ата бар го. Аяз атадай болуп калганбыз да, бир тоголок жан баш, бир тоголок курсак, бир тоголок баш. Шундай эмеспи? Аяз ата, живой аяз ата биздики. А бул ошо сүннөтү туура карманганда кандай басыш керек? Мисалы үчүн баш чалкала баш керек, түз болуш керек. Айтор схема менен бардыгын түзүп берген, мисалы үчүн сүрөт көрсөтөм силерге. Интернеттен көргөм ошону мен. Көрүп анан ошол омуртка тутуму туура эмес болгон себептен анан ошо балдардын бардыгы эмне барып барып буту кышык, колу кышык болуп, мойну кышык болуп, анан инвалид болуп калгандыгын эмне урматтуу бир туугандар далилдеп берет да. Жөө баскандын пайдасын, башка нерселердин пайдасын мисалы үчүн. Айтор кыши китептин ичинде бардыгы бар экен. Анан мен жанагы ошол пайгамбардын сүннөтүн ишке ашырып эме кылып аткандыгы үчүн мен урматтуу бир туугандар эмне ошону силерге айтып бергим келди. Анткени дайыма бир жакшы китеп окуган болсом ошол китептин бардыгын дайым айтып бергенге аракет кылам. Анткени өзүнө жакшы көргөндү башкага жакшы көрмөйүнчө адамдын ыйманы толук боло албайт. Адам ыйманы толук боло албайт дейт. Сөөктөрдү машыктыруу, анан жанагы сөөктөрдү түз алып жүрүү денени ошол жанагы омуртканы түз алып жүргөнгө алып келет деп мына сүрөт карасаңар, мына балдарга эмтип койгон, минтип эңкейип жазбайт дейм, жазбайт да. Отурат, отурганда мындай турат дагы ушундай ишип кетпейт, башычы, мойнучу. Ал жүндүн жөн илим изилден алып чыккан да. Анан ошого окшогон бир канча нерселер бар. Пайгамбар жөө басканы жөнүндө, жөө басканда кантип баскан пайгамбар алейхиссалам, курсагын дайыма тартып жүргөн, анан пайгамбар жерди карап баскан, көрүнгөндү карай берген эмес, ошондо башы кандай болгон деп. Анан ошого мисал дагы келтирген. Эгер адам ошентип баса турган болсо, мында лидерлик касиеттер пайда болот деп лидерлерден барып келген. Анан ичинде мисалы үчүн жанагы биринчи маселе лакот кана лакум фи расулиллахи усватан хасана. Усватун хасана. Силер үчүн пайгамбардын жакшы үлгү бар деген аяттап келип, андан кийин пайгамбар алейхиссалам жанагы тоодон басканда такаффа такаффуан каннама янхатту мин сабабин. Аллахтын элчиси жөө басканда дөңсөйдөн ылдый түшүп бараткандай тулку боюн түз кармап басчу дейт да. Дөңдөн түшүп кетип атканда сен кыйчайбайсың го, түз басасың го, ошондой басыш керек жөн кетип атканда дагы дейт да. Ошондо жакшы болуш керек. Андан кийин дагы ошо окшогон нерселерди айтыптыр урматтуу бир туугандар. Анан бул ошо пайгамбарыбыздын жанагы тулку бойду түз алып жүрүү сүннөт деп айтат, чындап сүннөт ошол. Анан ошол сүннөткө амал кылбайт экенбиз дагы, биз ошентип кыйнала берген үчүн мына тулку боюңду түздөп өзүң да өзүң дарыла деген китепти мен баарыңарга сунуш кылат элем. Жана ар бир үйдө болуш керек, балдар кыздар окуш керек. Эгерде пайгамбардын сүннөтүн тирилсек, анда биз көптөгөн ооруларга өзүбүз шипа тапкан болот элек. Пайгамбардын сүннөтүнө сөзсүз түрдө урматтуу бир туугандар эмне жакшылык бар.